бүгүн 8 март ушул 8 март күнүнө карата апаларга, энелерге арналган 1-2 куплетиңиз барбы? Жокко дейм. Мейлиби? Бардык апаларды, кыздарыбызды, эже сиңдилерибизди бүгүнкү жаз майрам менен куттуктайм. Бардык жакшылыктарды каалайм. Энелер аман болсун эң биринчиден. Ар бир үйдө жакшылык болуп, энелердин маанайы дайыма жарык болуп, дайыма жакшы болсун. Энелер бар экен, биз бар, биз бар. Ушу балдарыбыз аман боло беле, балдар үчүн энелердин жүрөгү дайыма аман болуп, балдар деп жашап жүрө берейли кыргыз элиме. Тынччылык каалайм. Элибиз тынч болсун. Журтубуз тынч болуп, эл алдында дайыма балдарыбыз аман болуп, энелердин жүзү жарык болуп жүрө берейли. Ал эми биздин 3-чү каналдан сиздин кичинекей төбөрөңүзгө мындай белегиңиз бар. Белегиңиздер кут болсун. Майрамыңыздар майрам болсун. Куттуктанда баардык айымдарды келе бүгүнкү 8 март майрамдар менен куттуктайм. Энелерибиз ар дайым бактылуу, жүздөрүнөн жылмаюу кетпей, жаркылдап жакшынакай болуп жүрүшүнө тилектешмин. Жана ар дайым өмүрлөрү узун, ден соолуктары чың болушун каалайм. Рахмат. Бизден дагы 3-чү каналдан чакан болсо дагы белегиңиз бар. Мынакей мындай таттуулар. Майрамыңыз кут болсун. Мейли, өзүңөрдүн да майрамыңар майрамга улана берсин. Анда апалар жөнүндө мектептен жаттаган ырларың барбы? Жок, биз жаттабайбыз. Жакшы көрөм апамды, жакшы окуп сыйлаймын, акыл айткан апамды аппак сүтүн актайм. Сен энелерге болгон жалпы куттуктоолоруңду арнап койсоң болот. Бардык дүйнөдөгү апаларга ден соолук, узун өмүр каалайм, эч качан оорубагыла. Биз баарыбыз силерди жакшы көрөбүз. Бизден болсо 3-чү каналдан силерге чакан белегибиз бар. Майрамыңар кут болсун. Рахмат. Майрамдык маанай кандай? Жакшы, эң жакшы жумуштан келе атабыз майрамдап. Жалпы Талас элине, жалпы Талас элиндеги аял затына болгон куттуктооңуз болсо, эфир аркылуу арнап койсоңуз болот. Талас тыршылык болсун. Энелердин майрамы менен жакшылыктар көп болсун. Ошо эң главный ден соолук болсун аялдарга, ошо бала чакаларын аман болуп жүрүшө берсин. Биз болсо 3-чү каналдан биз дагы сизди кур кылып кетирбейбиз. Негизи аял заты гүлдү жакшы көрөт, биз дагы сизге атайын белектерди даярдап койгонбуз. Мына мындай 3-чү каналдын атынан кабыл алып коюңуз, белеңиз кут болсун. Рахмат. Урматтуу биздин Таластык Кыргызстанды ушул апалар, энелер, ушу сиздерди бүгүн ушул эң бир жакшы энелердин майрамы менен куттуктап, сиздерге бир ачык асман, жерибизде тынчылык бар, дайым ушу үйдүн куту болуп жүрүңүздөр апаларыбыз, эжелерибиз. Ушул биз майрамыңыздарды куттуктап, сиздерге чын ден соолук, узак өмүр каалайбыз. Дайым бактылуу болуңуздар, бар болуңуздар, биз менен болуңуздар урматтуу энелер. Сиздерге ийгилик, ийгилик, албан албан ишиңиздерге жакшы нерселерди каалайбыз. Ошондой эле кенчегим Бошкоя Каникейди куттагым келет ушу 8 март майрамы менен. Кызым Аселияны, Кореяда окуп аткан кызым Айсалкынды, Кытайда окуп аткан кызым Элизаны, Бишкекте Кантта окуп аткан Бурукча кызымды, үйдөгү кызым Зумуратты ошо менен жакшы ийгиликтерди каалайм, албан албан иштерин каалайм аларга. Рахмат. Саламатсыңарбы балдар? Саламатсыз. Бүгүн эмне күн? 8 март кыздар майрамы. Кимди куттуктадыңар? Биринчилерден болду. Биринчи апамды. Дагы. Слешкан кызымды. Болду. Эмне белек кылдың? Белек кылдык. Анда жалпы аял затына, эже, чоң апа, ата энеге болгон куттуктоолоруң болсо эфир аркылуу жолдолсоң болот. Апага куттуктайм. Бүткүл апалар майрамы менен баарыңыздарды куттуктайм. Чын ден соолуктуусуңар, өмүрүңүздөр узун болсун. Саламатсыздарбы майрамыңыздар менен? Рахмат. Биз 3-чү каналдан. Майрамдык маанай кандай? Майрамдык маанай абдан жакшы. Биз элүүгө чыкканбыз. Тиги классташ кызыбыз экөөбүздү чакырып тамак берип сыйлап келатат. Айдар кафесинен чыктык. Буюрса жакшы. Жалпы аял затына болгон куттуктоолоруңуз. Аял затына эмне каалайм? Жаркыраган жазгы маанайдай, кызыл гүлдөй ачылган жакшы күндөрдү каалайм, жакшы маанай каалайм. Ар бир аял затынын апаларыбыздын майрамы кут болсун.
талас жергесиз эмес, вообще Кыргызстанда тынчтык болсун. Ошол өзүңдө майрам менен. Рахмат сиздин. Жалпы аялзатына жакшы ийгиликтерди каалайм. Ден соолукту болсун, бала чакалары менен. Жазгы майрам, жаздын майрамы жаркыраган жаздай болсун. Ата энелерибизге, эжелерибизге, сиңдилерибизге баарына жазгы майрам менен куттуктайм. Жалпы айымдардын 8 март майрамы менен куттуктайм. Ушул элибизге тынчтык берсин. Апалардын майрамы куттуу болсун. Сиздин да майрамыңыз куттуу болсун. Ушул жалпы аял заты ушул аман эсен болуп жүрө берели. Рахмат. Чакан болсо биздин 3-чү каналдан кичине болсо дагы биздин мындай таттууларыбыз бар. Ар бир күнүңүздөр майрам болсун. Жана бүгүнкү туулган күнүңүздөр менен да чын жүрөгүңүздөн куттуктайбыз. Саламатсызбы айке? Саламатчылык. Бүгүн эмне күн? Бүгүн 8 март аялдардын эл аралык күнү. Эң биринчилерден болуп кимди куттуктадыңыз? Албетте апамды биринчи. Анан кийин келинчегимди, кызымды, коллегаларымды. Келинчегим деп калдыңыз, келинчегиңиз жаныңызда экен. Эмне белек кылдыңыз? Келинчегиме гүл белек кылдым. Эгер бизде дагы 1-2 сурообуз бар, эгерде биздин суроого туура жооп бере турган болсоңуз, анда биз дагы айымдардын ушул жаз майрам символу болгон дал ушундай гүлдү сизге тартып өтөбүз. Оюнга даярсызбы? Биринчи сурообуз мындай болсун. Жолдо кайсыл жаныбар жатат? Жолдо кайсыл жаныбар жатат? Зебра. Кийинки сурообуз логикалык суроолордун бири болсун. Жума күнү кайсыл чиркей чакпайт? Жума күнү кайсыл чиркей чакпайт? Шайтан чиркей. Биздин бир сурообузга жооп бердиңиз. Майрам күнү экен, кур кетирбейбиз. Атайын 3-чү каналдан биздин демөрчүлөрүбүз тарабынан даярдалган белектерибиз бар. Мына бул гүлдү жубайыңызга белек кылып сүйүнсөңүз болот. Жал эми сиздин куттуктооңуз. Менин куттуктоом ушул жалпы эле кыргыз элинин апаларыбызды, эже карындаштарыбызды, келинчектерибизди баарын 8 март майрамы менен куттуктайм. Ошол элибизде тынчтык болсун, эч ким оорубасын. Рахмат. Саламатсызбы? Саламатчылык, кандайсыңар? Рахмат. Майрамыңыздар менен. Жалпы Талас элинин айымдарына болгон куттуктооңуз. Жалпы Талас элинин айымдарына ийгилик каалайм, ден соолукта болсун. Баарында жакшылыктардын үстүндө жүрүшсүн, оорубашсын, ийгилик, ден соолук баардыгына. Амангелди. Амангелди, канчадасың? 3 9. Бүгүн эмне күн? 8 март. 8 март күнү кимди куттуктадың биринчилерден болуп? Апамды. Дагы? Кыздарды. Кайсы кыздарды? Мектептеги. Анда ошо апаңа, анан кийин мектептеги кыздарга куттуктоолор барбы? Куттуктап өгөсүң эле. Эми аял затына куттуктоом чыгылып эмне дейм, баары жакшы болсун. Көңүлдөрү ар дайым бүгүнкү күндөй болсун. Майрам мындай. Ошо каалайм. Таанышайлы, атың? Самат. Самат, канча жаштасың? 10. Бүгүн кандай күн? Бүгүн 8 март. Эл аралык аялдардын майрамы. Мына ушул күнү кимди куттуктадың биринчилерден болуп? Биринчилерден болуп мен өзүмдүн апамды куттуктадым. Андан кийин атамдын чоң апасын куттуктадым. Дал ушул аял затына, классташ кыздарыңа, мектептеги эжекеңе, апаңа болгон куттуктоолор бар да, э? Эфир аркылуу мына куттуктоолорду арналсаң болот. Класс жетекчим Медина эже жетти. 8 март майрамыңыз менен куттуктайм. Бүгүнкү маанай кандай? Бүгүнкү маанай аябай жакшы. Ошентип жылдан жылга майрамыбызды өткөрүп жүрө берели. Рахмат жолдон тосуп алып майрамдатып дагы интервью алып атканыңыздарга. Аял заты бул ыйык, аял заты бул өзү баян, дастан, кылымды караткан аялдар, адам жаратуучулар, аял жалпы аял затын майрамы менен эл аралык 8 март жаз майрамыңар менен куттуктайм. Ден соолукта бололук, бакубатта жашоо болсун, өлкөбүз өссүн,
мамлекетибиз оң болсун бардык жагынан, элибиз тынч, эсен аман бололу. Рахмат, биз дагы сиздин бүгүнкү майраңыз менен куттуктайбыз жана 3-чү каналдын атынан мындай чакан белегибиз бар. Майраңыз кут болсун. Рахмат алтындар, өзүңүздөргө да өмүрүңүздөр болсун. Бактылуу болгула. Рахмат. Бүгүн эмне күн? Бүгүн 8 март, апалардын, эжелердин, негизи жалпы эле аял затынын майрамы. Анан эми ушу жалпы Талас областындагы айымдарды 8 март майрамы менен куттуктайм. Ар дайым апалар бар болсун. Апалардын таман алды бейиш дейт ошо. Апалардын ыраазычылыгын тапкан жакшы уул кыздардан бололу. Ошо апалардын ыраазычылыгын таап, баарыбыз бейиште чогололу ошо апалар менен. Рахмат. Эми урматтуу жалпы аял затын бүгүнкү 8 март аялдардын эл аралык күнү менен чын ниетимден куттуктайм. Ар бирине бейиштин үстүнө тургандыгына татыктуу болуп, балдарынын аман эсен өстүрүп, чоңойтуп, тарбиялап бактылуу болушсун. Анан эне деген бул тынчтыктын тиреги, ар дайым тилеги ак энелердин. Ошон үчүн мен баардык энелерге каалайт элем, эл журтубуз тынч болсун, аман болсун, анын ичинде ар бир эне өздөрүнүн балдары менен бактылуу болсун. Ошол майрам күнгө карабай эмгектенип иштеп, ошол аялдарга, эжекелерибизге жакшы маанай тартуулайлы деп көчөдө жүрүп ушу иштеп аткан сизге дагы Кудай ден соолук берсин, ишиңизде ийгилик болсун майрамыңыз менен. Жалпы айымдарды бүгүнкү 8 март майрамы менен куттуктайбыз. Бүгүн күн да ачык, ушу жаз менен назиктик, жылуулук, сулуулук эрсетип жүрөңүздөр, ден соолуктолуңуздар, оорубаңыздар. Бир куплет ырырдап бербейсиз бе энелер жөнүндө? Энекем, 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 дүйнөдө табылгыс берекем, мен дагы дени сак болоюн ай, оорубай жүрөгөр сен эсен. Жалпы айымдарга оң куттуктооңуз. Эми биздин 7-6 баштап эле айымдарыбызды куттуктап атабыз. Биздин Таластагы айымдарыбыздын баары эле бизге ыраазы болуш керек, мен ойлойм. Эми бул 8 март энелердин күнү, өзүңүздөр билгендей бейиш эненин таманында апаларыбыздын баары, аял затынын баары негизинен бейиштин үстүндө жүрүшөт. Биз буларды сыйлашка милдеттүүбүз. Майрамыңыз менен. Рахмат айланайын. Бүгүнкү майрам аябай жакшы болду. Мен Кара Бура районунун Бейшек айыл өкмөтүнүн Кара Бура айылынан келдим эле. Бул балдардын бул иш чарасы энелердин батасын алганы, элди ынтымакка чакырганы, эне жүрөгү ар дайым тилеги ынтымак. Энелер мына канча ооруп сыктап атсак дагы бүгүнкү күнүбүзгө биз ушунчалык куштарланып, канча жакшы адамдар менен жолуктук. Рахмат, элибизде биримдик болсо, ынтымак болсо, Талас элибиз алдыга жылат деп ойлойм. Энелердин салымы зор. Балдарыбыз имандуу болсун, кыздарыбыз адептүү болсун. Бул башчыларыбыз эл менен, карапайым эл менен болгону жакшы. Жана мен терде да сүйлөдүм. Аны силер чагылдырдыңарбы кайдам? Карапайым эл менен бийликтегилер журулушканы бул жакшы. Бүгүн эмне күн? Бүгүн мынакей 8 март айымдардын аял затын эл аралык майрамы менен чын жүрөктөн куттуктап, ушу Талас айымдарын, жалпы кыргыз энелерди куттуктап коюуга уруксат этиңиздер. Эне деген эми баарыбызга эле эне керек болуш керек. Эне деген мээрим, эне асыл зат, энеде жылуулук. Бул энеке ар бир айткан сөзүңө ыйык, аңтарып жан дүйнөнү көзүңө ыйык, жашоонун түндүгүнө тирек болгон энелер бул дүйнөдө өзүңө ыйык деп. Ушу жалпы аял затын, энелерди, апаларды, карындаштарды, эжелерди чын жүрөктөн куттуктайбыз. Биринчилерден бол бүгүн кимди куттуктадыңыз? Эми алгач эле ошо апамды куттуктаганга аракет кылдым. Андан кийин өмүрлүк жарымды куттуктадым. Урматтуу кыргызстандык арузат айымдар, сиздерди бүгүнкү кирип келген бүгүнкү эл аралык 8 март майрамыңыздар менен куттуктайм. Дайыма аялдык бакыт. Аялдык бакыт бул эмне? Баласы көкүрөгүндө, үй бүлөсүндө тынчтык болгондо гана аялдын бактысы ошо деп эсептейм. Баарыңыздарга бакыт таалай каалайм. Бар болуңуздар.